Базар Коргон, Акман. Бул жагы Улан ака. Улан аканын үйүндөбүз. Мына өзүнүн аты. Бою өтө жакшы. Өткөндө Кең Колдо көрүштүк эке, ошол жерде сатам деп калды эле. Ошондон бери мына күн убакыт өтүп кетти. Келгени эми бүгүн убакыт саат чыккан экен да, Улан ака. Тагдыр менен Эми атты жакшылап тааныштырып бериң эми биздин көрүүчүлөргөчү. Кандай ат, качан келген, тарбиясы кандай болду, улагы, үйүрү кандай, жоруктары жакшы, жаман, баарын эми айтып бериңиз. Ат былтыр Жалал Абад базарынан 16 ноябрь күнү алынган. Былтыр. Ооба, былтыр. Бизде мына Ачыда Мирлан деген ака бар. Мирлан деген аканын аты экен. Кыргызстан деген атынын үкасы экен. Анан ошондон менин үкам алган, Айтик деген үкам. Базардан 265ке алган. Эл күбө, эл билет ошол жерден. Үкаман мен Чоң алгам, экен. 390 миңге алгам экен. Улан ака, бойлоп коесузбу? Бойлом. Метр экен, жөн бойлоп. Бойлоп коесуңуз. Менин боюм 1,78. 78. Менин боюм. Азыр дагы, туугандар, мына жер 80 болуп калды. Улан ака жак бийигирээк. Аттын бою өлчөнгөн. Бул жерде жалган жок. 1,63. Буюрса, ошого тартып аласыңар. Улан ака, жашын канча дедиңиз? Жашы жаңасы. Былтыр Жаңасы. кышты чоң. Кыргызстан деген аттын Үкасы. үкасы. Бул Кыргызстанды сиз көргөнсүзбү, көргөн эмессизби? Көргөн эмесмин мен аны. Аны мен көргөм. Ал атты. Анан мен көк атын көргөм Мирлан аканын. Кыргызстан деген акасын көргөн эмес экенмин. Анан окшош деп калат. Көргөндөр менен эми чогуу иштейбиз, стройкада иштегенде. Сурап калышат, анан ошондо атын көрсөтүңүзчү, ака, дегенде, ошону көрсөтсөм, эме кылат. Окшош экен деп. Жакшы. Бул анан Улан ака, бир баштан болсун, а бул колдо бир жылдан бери болсо, жебичи, мына путу, колу? Жемиши, ден соолугу, буту, колу жакшы. Мына жери, мына аркандап берге тушап туруп буп коем, алигинтип мына жерде бир эме аркандап коюп бир эле тайды. Ошого барам деп чуркап, мына жерде жыгылып. Сыйрылган. Ооба, сыйрылган. Ишик жок. Жок, эч кандай ишик наркы экен. Колго жоошат. Анан Сыйрылган экен. Ооба. Ошондо бул Эме кыла берет. Иштебейт. Жаңасы дедиңиз, э? Жаңасы. Анан өткөндө улакка чаап жүрдүңүз, э? Улакка бир салдырып коюп, ошол жерден тарттырып, эми алиги далил болсун дегендер болуп калат го. Ошолорго бир көрсөтөйлү дедик эле. Ал жерден жанагы бизде мен өзүм кыйратып салбаган үчүнчү. Кыйрат, мен улакчы эмесмин. Мен бакканды жакшы көргөн үчүн анчалык сала албадым мен өзүм. Мына негизи аракети кандай экен? Аракети бар экен. Жакшыбы? Тарбия керек экен, сөзсүз тарбиялаш керек экен. Эми жаш нерсе үчүн мен муну жакшы эме кыла албадым. Анан ошондо Кең Колдогу улагы бунун буюрса биринчи улагы болдубу? Эми чоң улактарда. Чоң улактарда. Ооба, эмнелерде, майда улактарда өзүбүздө ашырышып чаап кыла беребиз. Болду. Ага чейин Бир эки аралаган. көргөндүң, э? Ооба, аралаган эми мындай. Аттын путу, колу таза экен. Мына такалары деле жакшы экен, жаңыдай эле көрүнүп турат, мүчө баш. Анда үстүнө чыгабызбы? Минип Минип көрсөтүп мындай коеюн. бастырып, чыгың анда. Анан дагы маалыматты ала беребиз, туугандар. Чоңду чоңдош керек. Бою чоң экен. Көчмөр экен. Мына быйылкы жылдын эсебинен чоң улакта ошо Базар Коргон, Кең Колдун 2 күндүк улагында ошол жерде көрүшкөм негизи. Ошол жерде салыныптыр. Азыр бисмилла деп минет. Нары бери басыктарын дагы көрүп коебуз. Мына сезонго ат издегендер. Аттын чоңу. 4 жашка. Өтө жакшы экен. Кыйнабай секин басыгы менен. А биз болсо бул жакта байкап турабыз. Чынында көп учурда мындай кичине аксаган аттар мага көрүнбөйт, бирок камерадан көрүнөт экен. Мына ат. Оңго солго тарбиясы кандай? Жакшы. Буруп көрсөтө бериң. Курчтарым. Өзү негизи курч экен аты. Ай, жаныбари. Бар экен го. Зәрдәси жакшы экен аттын. Дагы бир кагып коюңчу. Ай, жаныбари. Болду. Максат сатыш, туугандар. Биз себебин кылып көрсөтүп кое беребиз. Сындабайбыз. Алуучулар келип өздөрү каалагандай баасын берип сындайт. Азыр ата-энеси өзүнүн баасын, койгон баасын айтат. Аларман өзүнүн баасын айтат, ошентип келишет. Адресибиз Базар Коргондо. Өмүрбек Текебаевдин айылында экен. Улан ака, баа кандай коюлат? Баа 550, кеми бар. 550, кеми бар. Мына. Кеми бар дегенде эми түшүнөсүңөр. Кудай буюрса, келишип эле калса бүтө турган нерсе. Анан бул үйүр көргөн эмес да, туурабы? Мен ага чейинкисин билбедим, менде жүргөндө жок. Койбодум. Эми жаш нерсе. Эми жаш нерсе, жаш ат экен. Нары бастыра бериң, болду. Аркасынан чат аягында көрсөтүп коеюн. Үйүрбөй туруп калган үчүн. Жакшы, жакшы экен. Болду, Улан ака, көп кыйнабаң, ака, күн ысык болот. Анан серьезный ала тургандар келип дагы сындап ала беришет. Номерди калтырып коесуң. Ооба, номерди экранга жазып коебуз.